Бисмиллахи рахмани рахим. Ислам тарыхы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: Каналлаху ва лам якун шай'ун қаблаху. Бухари риваят. Аллах субханала таала бар эле, андан башка эч нерсе жок эле. Демек, Аллах субханала таала эң абалкы зат. Муну Куранда Хадид сүрөсүндө Аллах таала айтат: Хувал аввалу вал ахиру вал захиру вал батину ва хува бикулли шайин алим. Аллах эң абалкы, эң акыркы, эң бийик жана эң жакын дейт. Ушул эле маанилерди имам Куртуби дагы өзүнүн тафсиринде келтирген. Аллах субханала таала эң абалкы, демек, Аллах бар эле, эч нерсе жок эле. Анан Аллах субханала таала ааламдарды жаратууну каалады. Анткени Аллах субханала таала ал Аллах, ал каалаганын каалайт, каалаганын жаратат. Ибрахим сүрөсүндө Аллах таала айтат: Аллах каалаган нерсесин жасай алат дейт. Ошентип, замандардын бир заманында Аллах субханала таала ааламдарды жаратууну каалады. Эң алгачкы ошол аалам макулуктардын арасынан эң алгач жаратылган эмне? Имам Ахмад, Термизи жана Абу Давуд Убадат ибн Самит разиаллаху анхудан ушундай хадис риваят кылышкан. Убадат ибн Самит айтат: Сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам якул: инна أول ما خلق الله القلم، فقال له: اكتب. قال: ربي، وماذا أكتب؟ قال: اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. Аллах субханала таала эң алгач калемди жаратып, ага жаз деп буюрду. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү. Анда калем: «О Раббим, эмнени жазайын?» — деди эле, Аллах таала: «Кыяматка чейин жарала турган бардык нерселердин тагдырын жаз», — деди. Демек, ушул хадистин далили менен эң алгачкы жаратылган нерсе бул калем деп айтабыз. Кээ бир алымдар эң алгач жаратылган нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нуру деп дагы айтышат. Бирок бул пикирге аяттан жана хадистен далил жок. Мүмкүн, заиф хадистер болушу мүмкүн. Эми дагы бир пикир бар. Шейхул Ислам Ибн Тамия Аллах эң оболу аршты жараткан деген пикири бар. Бирок кийинки алымдар, мухаддис алымдар бул пикирди кубаттаган дагы анык аят жана анык хадис жок дейт. Демек, аят, хадистин анык далили боюнча Аллах субханала таала эң алгач калемди жараткан деп ыйман келтиребиз. Эми ааламдарды жаратыштан мурун Аллах субхана таала алардын тагдырын жазган. Бизге көрүнгөн, көрүнбөгөн, билинген, билинбеген, сезилген, сезилбеген, бирок бар болгондун баардыгы аалам деп аталат. Анткени аалам сөзүнүн мааниси белги дегени. Алам деп арабтар белги деген нерсени айтат. Анткени көзгө көрүнгөндүн, бар болгондун баардыгы, көрүнбөгөн дагы, сезилген, сезилбегендин баардыгы, аларды Аллах жаратканы үчүн Аллахтын кудуретинин, Аллахтын чебердигинин, даанышмандыгынын белгиси, алами болуп эсептелет. Ошондуктан аларды аалам деп айтабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Имам Муслим чыгарган хадисте Аллах таала калк калайыктын, ааламдардын тагдырын асмандар жана жерди жаратуудан 50 000 жыл мурун жазып койгон деп айтат. Аллах субхана таала асмандарды жана жерди 6 күндө жаратты. Бул дагы аяттан, Хадид сүрөсү, 4-аят. Ал эми жетинчи ишемби күнү жаратуу болгон жок, ошондуктан бул күн арабчада ас сабту, токтотулган деп аталып калган. Яхудилер ишемби күндү шаббат дешет, арабтар сабыт дешет. Яхудилер шаббат дешет, экөө окшош, анткени яхудилер менен арабтар бир атадан таралган, өзбек менен кыргыздай тилдери окшош. Эмнеге шаббат дейт? Анткени алар Библия кабарларына таянып, Кудай ааламдарды 6 күндө жаратып, жетинчи күнү эс алды дешет. Булар шаббатты эс алуу деп түшүнүшөт, токтоду деп түшүнүшөт. Андан кийинки күндү болсо эс алган күн деп санашат. Себеби Библияда Аллах Таала ааламдарды жараткандан кийин жетинчи күнү эс алды, ошондуктан биз дагы эс алышыбыз керек деп, ушул жекшемби эс алуу күнү ушул яхудийлердин ишениминен же болбосо Библия китептерин окуган аалымдардын кадимки замандардан бери ошолордон келип чыккан салт боюнча Аллах Таала жекшемби күнү эс алды деген ишеним менен биз дагы эс алышыбыз керек деп, жекшемби келип чыккан, эс алуу күнү келип чыккан. Бирок биз бул нерсеге ишенбейбиз, себеби Аллах Субханала Таала эс ала турган зат эмес. Ал зат, астагфирулла, ал зат кудурети чектелүү эмес. Биз субханаллах дейбиз го. Субханаллах дегени Аллахты өзүнө ылайык болбогон сыпаттардан арулайбыз деген. Аллах Субхана Таала эс алуудан аруу, Аллах Субхана Таала кудурети чектелүү болуштан аруу. Аллах Субхана Таала кандай? Ал Кадир, чексиз кудуреттүү. Кандай жасаса да, эмне кылса да, Аллах Субханала Таала чарчабайт, чарчоо сыпатынан аруу. Ошондуктан субханаллах дейбиз. Мааниси, дагы бир жолу кайталайбыз: Аллах баардык кемчиликтүү сыпаттардан аруу. Эс алуу дагы, кудурети чектелүү дагы бул кемчиликтүү сыпаттар болуп эсептелет. Аллах Субхана Таала жерди жаратканда, Ибн Жарир Табари Курани Каримдин Фуссилат сүрөсүнүн 7-аятындагы халакал арда фи яумейни, Аллах Таала жерди 2 күндө жаратты деген аяттын тафсиринде мындай дейт Ибн Жарир Табари: Аллах Субханала Таала жаратууну биринчи күнү баштады. Биринчи күн жекшемби, як деп. Бул жекшемби, ишемби, дүйшөмбү дегендин баардыгы тажик, перс тилинде якшанба деп айтылат. Як дегени бир дегени. Жекшемби биринчи күн болот. Аллах Таала жаратууну жекшемби күндөн баштап дейт, жерди 2 күндө жараткан, ал эми алтынчы жума күнү баардыгын жаратып бүткөн, ошондуктан жума деп аталып калды. Жума дегени жаамы деген сөздөн, баардыгы деген сөздөн алынган. Жума күнү жаратылуу бүттү дейт. Алла Субхана Таала Адам атаны ушул күндүн, жума күндүн акыркы бөлүгүндө жаратты деп, төмөнкү хадисти далил келтиришет. Ан Аби Хурайрата радиаллаху анху, Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Адамдар бири биринен сурап отуруп, акыры алардан бири: «Баардыгын Аллах жаратыптыр, Аллахтын өзүн ким жаратты?» – деп айтышы мүмкүн. Ошондо силер: «Кул хуваллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад». Аллах жалгыз, Аллах беймуктаж, ал туубаган, туулбаган жана анын теңдеши жок деп жооп бергиле. Андан кийин сол жагыңарга үч ирет түкүрүп, аузу биллахи мина шайтонур ражим, шайтандан коргоо тилеп, Аллахка сыйынамын дегиле деген хадисти Абу Дауд риваят кылган. Сунан Абу Дауд, 4730. 32-хадис. Ушуну менен тарых сабагыбыздын биринчисин аягына чыгабыз. Аллах Таала баарыңыздарга жакшы түшүнүк берсин, жакшы илим берсин, максаттарыңарга жеткирсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.